Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары, подписчиктер. Көбүнчөсү баасы менен айтып чыгарбайсыңбы дейт. Эми бул трактордун баарыны айтып өтүш кыйын. Көп бул жерде тракторлор. Келсеңиздер, 330 миң сомдон башталат тракторлорубуз акция баасы менен. Эң бийиги 850 миңден токтойт. 850 миң сомдуктар 48, 50, 45, 43, 35 ат күчүнөн жогору жана ушундай кабиналуу, кабинасыз погрузчиктер болот. Основной мына японскийлер 330, 350, 400, 450, 550 миңдин айланасы. Шайманга келе турган болсок, масловой мындай косилка, соко, фреза, грабель, ру, сеялка, ушундай сыяктуу шаймандар менен мынандай кылып косилкаларды даярдап, илип, курап дегендей, соколоруну настройкалап даярдап беребиз. Келсеңиздер, шаймандар менен комплекттеп алсаңыздар болот, туугандар. Биздин адрес Өзгөн районуна караштуу Куршап айылы, Ош Өзгөн чоң жолдун боюнда. Келе бересиздер. Байланыш номерлери 0770 менен 58 56 62, 0501 менен 01 68 85 номеруна кайрыла бересиздер. Мына жерде мына мастерлер бар. Косилка шаймандарды кураштырып кара берет. Моторлорубуз буюрса дагы мына жаңы поток менен келди. Стартер, генератор, аппарат, помпа, энша, блок, головка, ушул сыяктуу на запчасти детальдарыбыз келип атат буюрса. Запчасттан кыйынчылык жок. Фреза алам дегендерге 2 метрден баштап ылдый көздөй 1,30га чейин фрезаларыбыз бар. Мына чоң трассада, жолдун боюндабыз. Келе бересиздер мына. Локация сонун, трассанын боюнда. Издеп кыйналбайсыздар. Широкий ассортиментте шайман, тракторлор боюнча кайрыла бересиздер, туугандар. Баасыны сурагандар болсо, ушул тракторду бир образец, мына тракторуң мынандай де же мынанча сомго чейин трактор керек десеңиздер, биз ошого карап чыгарып, айтып, обзор кылып, личкаңыздарга жөнөтөбүз. А мына корейский тракторлорго келе турган болсок, корейский тракторлор жеңил унаа, жылы жаңы жеңил унаага алмаштыруу жолдору бар. Мына 45, 43, 40, 48, 35 ат күчүндөгү тракторлорубуз обмен жолдору каралат. Эски, жылы эскирээк машина болсо, башка машиналарга алмаштырылбайт, аны айтып кетейин. Анан лизинг же болбосо банк кредит тууралуу бизде жок, андай нерселер, келишимдер жок, только накталай соода. А японскийлер только нал. Келе бересиздер.